1974 жылдын март айында Чүй облусунун Аламүдүн райондук соту түзүлгөн. 47 жыл аралыгында райондук соттун иштөө тартиби жылдан жылга жакшырып, өзгөрүлүп келе жатат. Алгач соттордун курамы 4 судьядан турса, азыркы күндө бул состав 16 судьяга жеткен. Аламүдүн райондук сотунда чейрек кылымдан ашык убакыт эмгектенген. Учурда ардактуу эс алуудагы судья Анаркүл Бөрүева эгемендиктин алгачкы жылдарындагы иш тууралуу буларга токтолду. Нагрузка ар бир судьяга өтө чоң болор эле. Азыр мен эстесем, түшкө чейин жарандык иштерди, гражданский иштерди карачубуз. Түштөн кийин арестантский иштер СИЗОдон көбүнчө түштөн кийин соттолуучуларды алып келип, түштөн кийин, мисалы мен өзүм графигим боюнча түштөн кийин уголовный кылмыш иштерди карачубуз. Андан сырткары материалдарды, судебный материалдарды карачубуз. Андыктан иш нагрузка көп болгондуктан эртеден кечке чейин практически бош убакыт болбосо эле да. Абсолютно. Андан сырткары жазууларыбыз, отписывание мотивированных решений. Нам приходилось еще и жумуштан кийин иштегенге, эртең менен эртерээк келип, кечинде кеч кетип, выходной күндөрү дагы иштечүбүз. Ошондой нагрузка менен иштеп келдик. Аламүдүн райондук сотунда башкалар менен катар заман талабына жараша өзгөрүүлөр болууда. 2016 жылы ишти санариптештирүү багытында пилоттук долбоор башталган. Анын натыйжасында соттук жыйындар аудио-видео фиксациялоо системасы менен камсыз болгон. Бүгүнкү күндө техникалык база чыңдалып, иштерди бөлүштүрүү, отчет берүү бир топ жеңилдеп, санарит форматка өткөн. Санариптештирүүнүн бул бирден бир жакшы жери бул адамдын кийлигишүүсүз иштер катталат, адамдын кийлигишүүсүз иштер бөлүнөт. Бул да бир кандайдыр бир коррупциялык схеманы жокко чыгаруу болуп эсептелет да. Мына бүгүнкү күндө ошо автоматический распределение дел деп коет, автоматтык түрдө иштерди бөлүштүрүү. Ошол менен бүгүнкү күндө ошондой менен бөлүштүрүп иштеп атабыз. Бул төрага да жеңил экен, канцелярия кызматкерлерине да жеңил экен. Аламүдүн райондук сотунда эмгек жолу башталып, учурда сот системасында үзүрлүү иштеп жаткан судьялар көп. Алар Аламүдүн райондук сотундагы тажрыйбасы жана сот системасындагы өзгөрүүлөр боюнча мындай дешет. 90-жылдан бери, 31 жылдан бери сот тотумунда иштеп келемин. Ал жылдан бери дала өзгөрүүлөр болду. Учурда бизде санариптештирүү жүрүп атат. Жумушту кыйла жеңилдеткен учурлар болуп атат азыр. Сот тутумун азыркы учурда материалдык, техникалык жактан дагы жакшы каржылоо жүрүп атат. Мамлекет тарабынан сот тутумунун каржылоо абдан жакшырды да. Финансылык жактан, материалдык жактан бардык нерсене жумшалып атат. Багы бүт удобство түшүнүлгөн. Компьютер менен камсыздалабыз, кабинеттердин баары камсыздалганы, багы материалдар, иш кагаздары бүт бардыгы жетиштүү. Мурдакка салыштырмалуучу. Сот системасы бийликтин бир бутагы болуп, өлкөнүн өнүгүшүндө орду чоң. Сот адилеттигин ишке ашырган Аламүдүн райондук сотунун жамааты жана аталган сотто иштеп кеткен кызматкерлер жалпы кыргыз элин эгемендүүлүктүн 30 жылдык мааракеси менен куттуктайт. Кыргыз элимди эгемендүүлүк майрамы менен куттуктаймын. Бул деген өзүнчө мамлекет болуш чоң жетишкендик деп ойлойм. Ошо кыргыз элиме тынччылык, токчулук, бейкутчулук калып кетет элем. Элибизди майрам менен куттуктап кетким келет. Ошол өлкөбүз өнүгө берсин, өсө берсин.